Жалал-Абад облусуна караштуу Базар Коргон районундагы Огантала айылындагы номер 2153 шайлоо тилкесинде тартылган бул видеону биздин редакцияга жергиликтүү тургундар жиберишти. Чулуу тасмада мектеп директору аталган аймактык шайлоо комиссиясынын төрайымына кысым кылып, айыл өкмөттө иштеген жолдошун өзүнүн ордуна депутат кыласың деп коркутуп жаткандыгын көрүүгө болот. Мындай көрүнүштөрдү өлкөнүн кичи шаар айылдарында эле эмес, Бишкек шаардык кеңешине атсалышкан партиялардан да байкоого болот. Партиялар арасындагы жарыш бүтүп, эми талапкерлер ортосунда мандат үчүн күрөш башталды. Айрым талапкерлер үгүт иштеринде башка, шайлоодон кийин бөлөк тизмеде туруп калгандыгын айтып чыгышты. Жарандар мындай окуялар өлкөдөгү стабилдүүлүккө залакасын тийгизиши мүмкүн деп кооптонушууда. Багыбызга жараша эмгек кызмат кылалык элге дебейби? Ант бей жатпайбы? Алар деген аркасында эмне турат? Аркасында алардын өз кызыкчылыгы турат. Элдин кызыкчылыгын тебелеп коюшту. Өз кызыкчылыгын эптеп жетиш керек, авторитетин эметеп, же болсо байлыгын сакташ керекпи, же бизнесин сактайбы, же болбосо дагы ушундай сыяктуу көп-көп дагы биз билбеген жашырын сырлар бар булардынчы. Шаардык кеңешке шайлоонун баштапкы жыйынтыгы чыгып, жарыштан уткан партиялар канча мандат алары белгилүү болгону менен депутат болчулардын тизмеси ачыкка чыга элек. Жеңишке жеткен партиялардын айрым өкүлдөрүнүн айтымында, учурда көпчүлүк партиялар талапкерлердин кадыр баркына жараша депутат болушу чечилери тууралуу алдын ала макулдашуу болгонун айтышты. Шайлоого НДПК партиясынын баштап барган Илим Карыпбековдун массалык маалымат каражаттарына берген билдирүүсүндө талапкер өзүнө бөлүнгөн аймакта үгүт жүргүзүп, жыйынтыгында ал участоктон партия башкаларга караганда көп добуш чогултуп берсе гана мандатка татый тургандыгын айткан. Алдын ала сүйлөшүлгөн, ар бир адам партияга келгенде өзүмдүн электоратым бар, добуш алып берем деп келген болчубуз. Азыр кеңешүү жүрүп жатат, ошого жараша чечилет. Бишкек шаардык кеңешиндеги шайлоодо жеңишке жеткен Ынтымак партиясынын лидери Жогорку кеңештин депутаты Марле Маматалиев учурда мандаттар добушка карап бөлүштүрүлүп жатканын бышыктады. Эл өкүлү мындан сырткары анын партиясындагы талапкерлер бир жылдан алмашып иштөө маселесин карап жатканын билдирди. Бул кандидаттар өтүп калды, силер эми депутатсыңар дегенден алыспын. Мен айтып атам, силер албетте өзүңөр жалгыз депутат боло алган жоксуңар. Өтпөй калгандардын дагы добушун эске алыш керек. Өтпөй калган адамдардын дагы мындайча айтканда салымын эске алыш керек дагы. Силер жок дегенде бир кандайдыр бир учурдан кийин буларга дагы бошотуп бергиле. Булар дагы келип депутат болсун. Анткени булар дагы элге чыгып аткан, убадаларын алып чыккан. Эми ал бардыгы эмес, ошол 200-дөн, 300-дөн алгандар бар, 400-дөн алгандар бар. Айтор кандай болбосо дагы элдин добушуна ээ болуп келген биздин кандидаттар, аларга дагы мүмкүнчүлүк биз түзүп бериш керек, алар дагы элге берген убадаларын аткарыш керек. Борбордук шайлоо комиссиясынын мурдагы мүчөсү, юрист Атыр Абдрахматова, элге аты чыккан, электораты бар талапкерлерди алдыңкы тизмеге чыгарып, шайлоодон кийин аларды артка жылдырып коюуну элди алдоо деп эсептейт. Шайлоо мыйзамдарына ылайык, талапкер өзү макул болгон учурда гана тизмени алмаштырууга болот. Жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоо боюнча мыйзамдын 51 беренесинин 3 бөлүгүндө жазылып турат. Эгерде алдында турган талапкер өзүнүн макулдугун берип, арызын жазып тизмеден чыгып кеткенге укугу бар, андан сырткары ал макулдугун берип, ылдый жакта турган бирөө менен алмашканга укугу бар деп турат да. А бирок айым талапкер айым менен алмашабы же айым талапкер мырза менен алмашабы жазылган эмес. Анан ошол менен пайдаланып тилекке каршы азыр эми биздин ошол айым талапкерлерибиз шаардык кеңештерден четтетилип калган учурлар көп болуп атат. Эми бул кайдан чыгып атат? Анткени биз пропорционал система деп партиялык системага өттүк дегенибиз менен тилекке каршы баары бир ошол мажоритардык округдук система калып калган. Андан кийин ошол талапкерлер чыгып атканда алдын ала сүйлөшүүлөр жана анда ички жумшак рейтинг деген системасы менен эгерде ким көбүрөөк добуш алса ошо менен рейтинг жылышат деген тиги талапкерлердин тизмеси жылышат деген сүйлөшүүлөр болгон да. Жарандык активисттер да партиялардын баштапкы тизмесин өзгөртүүгө нааразычылыктарын билдирип жатышат. Айтымдарында мандат талашуу партиянын имиджине гана доо кетирбестен жарандардын мыйзамдуулукка болгон ишенимин да төмөндөтөт. Белгилей кетсек, шайлоонун баштапкы жыйынтыгы боюнча Бишкекте 6 партия жеңишке жетти. Бишкек шаардык кеңешиндеги 45 орун бөлүштүрүлдү. Жыйынтыгында Эмгек саясий партиясы 10, Ак Батат 9, НДПК 8, Ата Журт Кыргызстан 7, Ынтымак 6, Биздин эл 5 мандатка ээ болду. Тазагүл Эмилбекова, Улукбек Сулайманов, Нью ТВ.